Тапшырманы жазып алгыла, 35-бетте, үчүнчү көнүгүү. Саламатта калгыла. Бердим, шүкүр, Алла бак берди. Келдим. Апа. Апа, мен быйыл 11-классты жакшы окуп атам, ошол 11ден окууга барайын дедим эле. Жок, сен кыз баласың, барбайсың окууга, иниң барат. Баласың, эртең эле турмушка чыгып кетесиң, иниң уул бала бизди карайт. Саламатсызбы? Мен кызыңыз окуган мектептин директорумун. Мага сиздин кызыңызга арыз түшүп жатат, ал жакшы окуучулардын бири. Эмнеге окууга жөнөткүңүз келбейт? Кызыңызды окууга жөнөтө бериңиз, ал өзүн өзү эптеп кете турган кыз, силерди дагы багып калат. Сүйлөшүп көрөлүм. Мен айтып берем. Макул, саламатта калыңыз. Макул. Кызым, бүгүн сенин директор келип баарын түшүндүрүп берди. Макул, окууга барсаң, бар. Чын элеби, апа? Ооба. Рахмат. Апа, мен келдим. Келдиңби, кызым? 5 жыл мурун ушул мектебимдин директору келип кетпегенде, азыр ушундай үйдө жашап атам. Сен болсоң, ушундай жакшы окууда окуп атасың. Ошол эжеңе чоң рахмат. Апа, ошол мугалимге да чоң рахмат.